Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Amma ba'd. Adam balasının dağı bir yaşosunda kıyınçılıklardan, bizdi başımızda ortkan nerselerden birisi. Kebirler surap kalışat. Uyga kirsem ele jürögüm sığıla veret. Uyga kirsem kıynala verem. Bir söz söylesem ele übülöde ayal bala çakamen uruşa ketip otam, kıynalı otam. Oşolordun çeçimin Peygamber aleyhisselam 14 kılın murun aytıp ketken an Abi Hureyre radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme kâle La tec'alu buyutakum maqabira. Үйüңөрдү кабырга окшош кылып албагыла. Кабырга окшош дегени кабыр тынч болот. Эч ким жок аякта. Тынч, үстү тынч да, ичи тынч эмес анынчы. Акыбалга жараша, жакшы адам болсо аныкы да тынч эмес, рахат күлкү менен. Жаман адам болсо аныкы дагы азап, кыйынчылык менен тынч эмес. Кабыр ошол мүрзө тарапка барсаңыз тынчтык болот. Ошого окшош Пайгамбар алейхисалам айтат, үйүңөрдү ушундай кабырдай кылып албагыла. Инна шайтана янфиру минал бейтиллези туqra'u fihi suratul Baqara. Bakara suresi okулган үйдөн шайтандар качып кетет. Акыркы жолу кайсы күнү же кайсыл жолу үйүңүздө Bakara сүрөсүн окугансыз. Bakara сүрөсүн бир окуй албасаңыз, окугандарды алып келип окутуп ушундай учур болду беле. Болбогон болсо, ошол үчүн жүрөгүңүз сыгылат, ошол үчүн кыйналат. Себеби Куран окулбаган үй жогоруда айтылгандай эле шайтандар толуп алат. Шайтан бар жерде кокусунан да жакшылык болбойт ал үйдөчү. Шайтан бар үйдө кыйынчылык, кайгы, капа, кыжалат, уруш, талаш, ый. Ошонун бардыгынын жоюлуш жолу Кур'ан экен. Кур'анды бизге оку деп ажыдан келген бир туугандарыбыз кимдир бирөө хадия кылып берсе, биз аны алып, жакшына кылып кездемеге ороп, үйдүн төрүнө илип коебуз да. Ал Кур'анга адеп эмес, ал адепсиздик ал Кур'анга. Ал Кур'анды ачып окуңуз. Ошол Кур'андын окуганда сиздин жашооңузга пайда келет. Түшүнбөсөңүз дагы пайда келет да. Allah Taala'ga Kur'an ушундай жакындатат, түшүнүп окусаң дагы, түшүнбөй окусаң дагы. Ката окусаң дагы, өзүңдүн болушунча деңгээлиңде өзүңдүн жөндөмүңдү колдонуп, ошол Кур'анды окусаң, Кур'анга убакыт бөлсөң, эгер ката окусаң дагы Аллах Таала сооп сыйлык берет. Бирок ошентип жүрө берген дагы туура эмес. Адам баласы Кур'анды неге үйрөнө албайт? Бүгүн 100 жыл мурун адамдардын акыл башы жетпеген, элесине да келбеген нерселерди бүгүнкү жашы 100гө жетпесе дагы 80деги адам үйрөнүп алды ошол. Уюлдук аппарат, телефонду, компьютер эмне аны колдонгонду үйрөнүп алдык. Бардык нерсени ошол телефондогу зарыл нерселерди үйрөнүп алдык. Кирген, чыккан, эмнелерди кылса болот. Ошол жерден бизнес кылганга чейин үйрөнүп алдык дагы. Бирок дагы эле Куранга керектелүүчү 29 тамганы жаттап бүтө элекпиз. Жаттасак да ошо экөөнү бири-бирине кошо элекпиз. Ошол үчүн Аллах Тааладан бул Кур'анга көбүрөөк убакыт бөлүүнү жана Кур'аны Каримдин мухаббатын, сүйүүсүн жүрөккө алып келүүнү көбүрөөк сурашыбыз керек. Себеби бир киши келип Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламга маселе айтып атат, сурап атат. Инни ухиббу хадихи сурата кул хуаллаху ахад. Аллахтын элчиси мен ушу Ихлас сүрөсүн жакшы көрөмүн. Ушу кул хуаллаху ахад сүрөсүн жакшы көрөм дегенде Пайгамбар алейхиссалам айтты: Инна хуббаха адхалакал жанната. Ушул сүрөнү сүйгөндүгүң, ошол сүйүүң сени бейишке алып кирет деди. Ошол үчүн биз нени сүйөбүз, бизге эмне жагат? Эгер кокус бирөө келип бизден сурап калса, сизге эмне жагат деп айтса, Аллах кечирсин, анын ичинде динге байланыштуу нерселер чыгабы, чыкпайбы, Аллах билет да. Ошол үчүн Аллах Таала бардыгыбызга Кур'аны Каримдин сүйүүсүн, Куранга болгон умтулуу, ашыктык насип кылсын. Ва ахиру дa'wana анил хамдулиллахи rabbil alamin.